الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Урматтуу мусулман бир тууган, биз имам Науави рахимахулланын 40 хадис китебинен сабак баштаганбыз. Өткөнкү сабагыбызда биринчи хадисти алганбыз. Ал эми бүгүнкү сабагыбызда экинчи хадиске токтолобуз. Бул экинчи хадистагы Умар ибн Хаттаб радыйаллаху анхудан келет. Бул хадиске кирүүбүздөн алдын бул хадисте эмне жөнүндө айтылат? Ошол нерсени баяндап кое турган болсок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисте ислам деген эмне, жана ошондой эле ыйман деген эмне, жана ихсан деген эмне, ушул нерселерди баяндайт. Жана да кыяматтын кээ бир белгилерин эскерет. Бул хадис айтканыбыздай Умар радыйаллаху анхудан келет. Имам Муслим рахимахулла Умар радыйаллаху анхудан чыгарган. Ал эми ушул эле хадисти имам Бухари дагы, имам Муслим экөө биригип Абу Хурайра радыйаллаху анхунун хадисинен чыгарышкан. Биздин бул хадисибизди имам Муслим өзү Умар радыйаллаху анхудан чыгарган. Бул хадисти Умар радыйаллаху анхудан өзүнүн баласы Абдулла радыйаллаху анху риваят кылат. Атасынан бул хадисти риваят кылып айтуусунун себеби бар. Ал себеп ошол сахабалардын доорунда Ибн Умар радыйаллаху анхулардын доорунда тагдыр жок деп айткан кээ бир инсандар чыккан. Тагдыр жок, тагдырда жазылган эмес деп айтып чыккан. Анан табииндердин кээ бирлери Ибн Умар радыйаллаху анхудан келип, алардын абалы жөнүндө сурашат. Биз тарапта ушундай адамдар чыкты, тагдыр жок деп айтышып. Ошондо Ибн Умар радыйаллаху анху айтат: эгерде сен ошентип айтып жаткан адамдарга барып жолуга турган болсоң, барып аларга айтып койгун: менин аларга эч кандай тиешем жок. Мен алардан узакмын дейт. Жана да алардын да мага эч кандай тиешеси жок адамдар. Алар да менен узак деп айтат. Ошентип айтып баргын деп. Жана да сөзүн улап айтат: эгерде ошентип айтып жаткан адамдардын биринин Ухуд тоосунчалык алтыны болуп, ошол алтынын садака кыла турган болсо, Аллах Таала ал адамдан ал садакасын кабыл кылбайт, качан да ал тагдырга ыйман келтирмейин дейт. Тагдырга ыйман келтирмейин деп айтып туруп, Ибн Умар радыйаллаху анху өзүнүн атасынан Умар радыйаллаху анхудан ушул биздин азыркы хадисибизди риваят кылып айтат. Далил катарында ошол сөзүнө, ошол тагдыр жок деп айткан адамдарга далил катарында ошол сөзүн айтып туруп, ушул хадисти атасынан риваят кылат. Анткени бул хадисте айтканыбыздай исламдын негиздери, ыймандын негиздери эскерет да пайгамбарыбыз. Эми ошол ыймандын негиздеринен бир негизи бул тагдырга ыйман келтирүүнү эскерет. Ибн Умар радыйаллаху анху алардын ошентип айтып жаткандыгын туура эмес, адашкан деп айтып, ошол сөзүнө өзүнүн атасынан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ушул хадисин далил кылып айтат. Ушул хадистин Умар радыйаллаху анхудан риваят кылышынын себеби ушул. Алымдар айткандай, табииндер эгерде бир маселени билбей калыша турган болсо, же бир маселе аларга түшүнүксүз боло турган болсо, алар сөзсүз түрдө сахабаларга кайтышкан. Себеби Аллах субханаху ва тааля Куранда «Фас'алу ахля зикри ин кунтум ла та'ламун». Эгерде билбей турган болсоңор, анда илим ээлеринен сурагыла деп атат. Ал табииндер ошол өздөрүнүн доорунда сахабаларга кайтышкан, бүт билбеген маселелерди. Эми хадиске келе турган болсок, Умар радыйаллаху анху айтат: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Бул сахаба Умар радыйаллаху анху айтат: биз бир күнү пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын алдында олтурган убак эле кокусунан бизге ак кийимчен кара чачтуу инсан кирип келди дейт. Кийими ак, кара чачтуу инсан келди дейт. Вала я'рифуху минна ахад. Жана аны бизден эч ким тааныбайт. Анткени алардын жашаган жеринен эмес эле. Жана айтып атат, анда эч кандай сапардын белгиси байкалбайт дейт.
Ал эгерде сапардан келиптир, башка жактан мусапыр окшойт, башка жактан келген мусапыр окшойт деп айта турган болсок, анда эч кандай сапардын дагы белгилери байкалбайт дейт. Себеби мусапыр адам бизге белгилүү болгондой бир аз абалы, кийимдери кирдеп, абалы өзгөрүп калат. Анда эч бир абалды байкап болбойт дейт ал адамдан. Ошентип келип, хатта жаласа илен наби саллаллаху алейхи ва саллям фа аснада рукбатайхи иля рукбатайхи. Ошентип келип ал адам пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын жанына келип олтурду дейт. Жанына келип олтуруп, эки тизесин пайгамбарыбыздын эки тизесине тийгизип, пайгамбарыбыздын алдына олтурду дейт. Ва вадаа каффайхи аля фахидайхи. Жана эки колун эки тизесинин эки санынын үстүнө койду дейт. Ошондой абалда келип олтурду. Кээ бир алымдар өзүнүн эки санынын үстүнө койду деп айтса, кээ бирлери пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын тизесине коюп, пайгамбарыбыздын бутун пайгамбарыбыздын эки тизесине тийгизип, пайгамбарыбыздын эки санынын үстүнө колун коюп олтурду деп айтышат. Ушундай адеп менен алдына келип пайгамбарыбыздын олтурат. Ушул жерден алымдар айтышат, бул азыркы ушинтип келип олтуруусунда илим алуучу адам ушундай абалда болуш керек дейт. Себеби азыр бизге байкалат, бул Жибрил алейхиссалам, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистин аягында дагы айтат, бул Жибрил силерге диниңерди үйрөтүү үчүн келди деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдан бир нече суроолорду сурайт, жана айтканыбыздай. Ислам жөнүндө, ыйман жөнүндө, ихсан жөнүндө, жана кыяматтын кээ бир белгилерин. Эми бул жерде окуучунун, талибул илмдин окуучунун сүрөтүндө, абалында келет бул жерде. Ошентип таза кийим, ак кийим менен келип, адеп менен келип олтуруп атат. Айтканыбыздай, алымдар илим талап кылуучу адам, илим издеп жүргөн окуучу ушундай абалда болуш керек дейт. Өзүнүн алымынын, устазынын алдында ушундай абалда болуш керек деп. Урмат-сый менен ага бет маңдай олтуруп, таза кийим менен ушундай абалда болуш керек деп. Ушинтип азыркы абалда адамдын сүрөтүндө келген бул инсан, бул Жибрил алейхиссалам. Хадистин аягында жана айтканыбыздай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, ал Жибрил силерге диниңерди үйрөтүү үчүн келди деп. Жибрил алейхиссалам пайгамбарыбызга адам сүрөтүндө келип атат. Анткени алымдар айткандай, инсандар периштелерди өздөрүнүн чыныгы сүрөтүндө көрө албайт. Ага такаттары жетпейт. Жана Аллах субханаху ва таала периштелерге ушундай өзгөчөлүк берген, алар Аллахтын кудрети менен башка сүрөттөргө өзгөрө алышат. Бул жерде бейтаныш бир кишинин сүрөтүндө келип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Жибрил периштени өзүнүн чыныгы сүрөтүндө эки жолу көргөн дейт алымдар. Биринчиси жерде көргөн, пайгамбарлык жаңы келген учурда. Ал эми экинчи көргөнү Жибрил алейхиссаламды өзүнүн сүрөтүндө, ал Ми'раж кечесинде деп айтышат. Аллах субханаху ва таала Наджм сүрөсүндө дагы «Ва лакад рааху назлатан ухра» деп айтат. Жибрил алейхиссаламды Жибрил периштени экинчи жолу дагы көрдү деп, Ми'раж кечесинде. Андыктан пайгамбарыбыз Жибрил периштени өзүнүн чыныгы сүрөтүндө эки жолу көргөн. Эми азыркы келген учуру бул адамдын, инсандын сүрөтүндө келип атат. Жана да кээде Жибрил алейхиссалам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга Дихия аль-Калби радийаллаху анху сүрөтүндө келген. Бул сахаба, алымдар айткандай, өтө келбеттүү сахаба болгон. Ошол сахабанын сүрөтүндө дагы келчү дейт. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтканыбыздай, Жибрил алейхиссаламды эки жолу өзүнүн чыныгы сүрөтүндө көргөн. Эми азыркы хадисте бул адамдын сүрөтүндө келди. Ошентип келип пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын алдында ошондой бир адеп менен олтуруп айтат: «Я Мухаммад, ахбирни анил ислам». Эй Мухаммад, мага ислам жөнүндө айт деп, ислам жөнүндө сурайт. Ислам деген эмне деп. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: «Ал-исламу ан ташхада ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах ва туқима ас-салата ва ту'тия аз-зака ва тасума рамадана ва тахуджал байта ин истатa'та илейхи сабила». Ислам деген бул сенин Аллах субханаху ва тааладан башка эч бир сыйынууга татыктуу зат жок деп, жана Мухаммад Аллах тааланын элчиси деп күбөлүк берүүң, жана намазды тургузууң, жана зекет берүүң, жана Рамазан айында орозо тутууң, жана эгерде сен күчүң жете турган болсо Аллах тааланын үйүн барып зыярат кылып ажылык кылууң деп жооп берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул сөзүндө исламдын биз билип жүргөн негиздерин эскерип атат. Исламдын негиздери, исламдын түркүктөрү деп айтабыз. Ислам эмне деп Жибрил алейхиссалам пайгамбарыбыздан сураган кезде, пайгамбарыбыз ислам бул деп
5 негізін ескерді. Ислам деген сөздің жалпы маниси бұл Аллах субханаху ва тағалаға таухид менен бағыну деген. Аллахты жалғыздау менен бағыну. Вал инқияду лаху биттаа, жана аға мойынсыну, жана ширктен, жана ширк қылып жүрген адамдардан, Аллах Таалаға ширк жасап, ширк қылып жүрген адамдардан ұзақ болу деген. Ушул исламдың жалпы маниси. Дағы қайталап айтабыз, исламдың жалпы маниси бұл Аллах Таалаға таухид менен бағыну, же мойынсыну, жана аға ибадат қылып Аллах Таалаға мойынсыну ибадат менен, жана ширктен, жана ширк қылып жүрген адамдардан ұзақ болу. Ушул ислам. Ал эми биздин хадисибизде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям исламдын түркүктөрүн айтып атат. Исламдын негиздерин баяндап атат. Бұл хадисте ислам эмне деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдан сураган кезде пайгамбарыбыз исламдын негиздерин гана айтып атат. Себеби исламга Аллах субханаху ва тааля буйруган ар бир нерсе кирет. Жана шариятта кайтарылган ар бир нерселер исламга кирет. Жанада пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып келген нерсенин баары исламга кирет. Бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям исламдын эң негизги түркүктөрүн же эң негизги негиздерин эскерип атат. Биринчи бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жооп берген, ислам эмне деп суралганда жооп берген биринчи жообу бул эмне ар-рукнул аввал, биринчи түркүк. Бул эки келиме. Сенин Аллахтан башка ибадатка татыктуу зат жок деп күбөлүк берүүң, жана Мухаммад Аллахтын элчиси деп күбөлүк берүүң деди го. Ушул эки шахада бул исламдын эң биринчи негизи болуп эсептелет. Бул келименин маниси ла илаха иллаллах деген келименин маниси бул ла ма'буда хаккун иллаллах. Ибадатка татыктуу эч бир зат жок, бир гана Аллах бар деген мани. Ла ма'буда хаккун дегенде ибадатка татыктуу эч бир зат жок деп биз баарын жокко чыгарабыз. Иллаллах дегенде бир гана Аллах Таала өзү гана ибадатка татыктуу болгон зат деп ибадат кулчулукту Аллахтын өзүнө гана бекемдейбиз. Бул келименин биринчи келименин маниси ушундай. Аллах Тааладан башка эч бир ибадатка татыктуу зат жок деген мани. Бул маниден бизге түшүнүлөт, бул келименин эки шарты бар экендиги. Биринчи шарты эмне Аллах Тааладан башка эч бир зат жок деп кулчулукту Аллахтан башка бардык кудайчалардан четке кагуу. Эч бир кудай ибадатка татыксыз деп, татыктуу болбойт деп. Ал эми экинчи шарты бул кулчулукту Аллахтын өзүнө гана бекемдеп, Аллахтын өзүнө гана айтуу. Ушул эки шарты. Кээ бир инсандар бул ла илаха иллаллах деген сөздү Аллахтан башка кудай жок, же Аллахтан башка жаратуучу жок деп түшүнүшөт. Бул туура эмес. Анткени Аллахтан башка жаратуучу жок деп эч ким айткан эмес. Бүт инсандар кабылдайт. Аллахтан башка жаратуучу жок экендигин бүт инсандын баары кабылдайт. Ал эми бул жерде бул келименин маниси бул ибадатка татыктуу Аллахтан башка зат жок деген мани. Ал эми экинчи бөлүгүнө келе турган болсок, бул келименин ал пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллахтын элчиси деп күбөлүк берүү. Аллахтын элчиси экендигине күбөлүк берүү пайгамбарыбыздын. Эми ушул жерден пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямды Аллахтын элчиси деп күбөлүк берүү бир канча нерселерди өз ичине камтыйт. Пайгамбарды элчи деп ыйман келтирген адам ошол талап кылган нерселерин бекем карманыш керек. Ошол бул Мухаммадур Расулуллах талап кылган нерселерден тасдиқуху саллаллаху алейхи ва саллям фима ахбар. Эгерде пайгамбарыбыз бир нерсе жөнүндө кабар бере турган болсо, ошол кабарын тастыктоо. Пайгамбарыбыз эмне нерсе жөнүндө кабар бербесин, ошол нерсени тастыктоо. Бул дүйнөдө боло турган нерсе болсун, тиги дүйнөдө боло турган нерселер болсун, кандай нерсе жөнүндө же өткөн үммөттөрдө болгон бир нерсе жөнүндө кабар берсин, ошонун баарын тастыктоо. Бул пайгамбарыбыз Аллахтын элчиси деп күбөлүк берген күбөлүк талап кыла турган нерселерден. Андыктан биринчи талап кыла турган нерсе бул Мухаммадур Расулуллах келимеси талап кыла турган нерсе бул эмне пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям берген кабарды, алып келген кабарды тастыктоо. Жана ошондой эле бул келиме талап кылган нерселерден имтисалу амрихи саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып келген нерсеге моюнсунуп аткаруу.
Эмне нерсеге пайгамбарыбыз буйруса, пайгамбарыбыз эмне нерсени жасаса, ошол нерсени жасоо. Эч бир токтоосуз. Алла субханаху ва тааля көптөгөн аяттарда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып келген нерсени ээрчүүгө буйруган. Эч бир ыктыярсыз, эч бир токтобостон Алла субханаху ва тааля Ахзаб сүрөсүндө айтат: "Ва ма кана ли муъминин ва ла муъминатин иза қадаллаху ва расулуху амран ан якуна лахумул хиярату мин амрихим." Момун аялга, момун эркекке эч кандай ыктыяр берилбейт. Эгерде Аллах жана анын элчиси бир нерсеге өкүм чыгара турган болсо, эми ал нерсени алабызбы, албайбызбы деген эч кандай аларда ыктыяр болбойт деди. Ошондуктан бул Мухаммадур Расулулла бизден бул келиме талап кылган нерселердин экинчиси бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып келген нерсеге моюн сунуп ошол нерсени аткаруу. Жана да бизден бул келиме талап кылган нерселерден ан яжтанибал инсану ма наха Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям анху бидуни тараддуд. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кайтарган нерседен четтенүү. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын пайгамбар экендигине ыйман келтирүү талап кылган нерселерден. Бул келиме бизден талап кылат ушул нерсени. Пайгамбарыбыз бир нерседен кайтара турган болсо, ошол нерседен четтенүүбүздү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде да айтат: "Ва ма нахайтукум анху фажтанибуху." Мен силерди кайсыл бир нерседен тыя турган болсом, андан четтенгиле деп. Жана ошондой эле бул келиме бизден талап кылган нерселерден ан ла юқаддама қаулу ахадин минал башар ала қаулин наби саллаллаху алейхи ва саллям. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын сөзүнө караганда эч бир адамдын сөзү алдын коюлбаш керек. Эгерде кайсыл бир инсандын сөзү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын сүннөтүнө дал келбей турган болсо, ал сөздү эч качан пайгамбарыбыздын сүннөтүнөн алдын койбоо керек. Ушул нерсени бизден Мухаммадур Расулулла деген келиме бизден талап кылат ошол нерсени. Анткени кантип элестетилет, бир инсан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын Аллахтын элчиси экендигине ыйман келтирет, бирок анын сөзүнөн башка бирөөнүн сөзүн алдын коет. Жана ошондой эле бул келиме талап кылган нерселерден ан ла юбтада фи диниллахи ма лам яти бихи расул саллаллаху алейхи ва саллям. Эми Аллахтын дининде пайгамбарыбыз алып келбеген нерселерди ойлоп бир бидат чыгарбоо. Ал бидат акыйда маселесинде болсун, сөздө болсун, амалдарда болсун, айырмасы жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллахтын элчиси деп ыйман келтирген адам эч кандай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып келген нерсеге бир нерсени кошпоо керек. Бул нерсе эгерде кошо турган болсо, ал Мухаммадур Расулулла деген келимеге каршы келет. Кантип бир инсан пайгамбардын пайгамбар экендигине, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын Аллахтын элчиси экендигине ыйман келтирет да, ал алып келбеген нерсени динде чыгарат да, динге киргизет. Бул чыгарган бидаты пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга пайгамбар экендигине ыйман келтирген нерсе менен каршы келет, ага дал келбейт. Ошондуктан бизден бул Мухаммадур Расулулла деген келиме ушундай нерселерди талап кылат. Пайгамбар алып келген нерсени гана биз аткарубуз керек. Эгерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир амалды жасабаган болсо, ал нерседе эч кандай жакшылык жок. Андыктан бул биринчи исламдын биринчи негизинин мааниси кыскача ушундай. Ал динди калыс Аллахтын өзүнө гана аткаруу. Аны айттык, Аллахтан башка ибадатка татыктуу зат жок деп. Ал эми экинчиси ошол келименин ал пайгамбардын Аллахтын элчиси экендигине ыйман келтирүү. Жана да бул келиме бизден эмнелерди талап кыларын кыскача айттык. Ал эми экинчи негизге келе турган болсок, экинчи түркүккө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эмне деди? Ал сен намазды тургузуң деди. Намазды бул жерде алымдар айткандай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям намазды окууң деп айткан жок. Намазды тургузуң деди. Намазды тургузуу деген эмне? Алымдар айткандай бул намазды тургузууга эмне нерселер кирет? Намазды тургузууга бул ошол сен намазды пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям окугандай намаз окууң, бул ошол намазды тургузууң болот. Алла субханаху ва тааля Куранда дагы намазды тургузгула деп айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям да бул хадисинде намазды тургузууга буйруп атат. Намазды тургузуудан болуу эсептелет. Бул намазды биз пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрсөткөндөй окуубуз. Пайгамбарыбыз айтты го, Малик ибн ал-Хувайрис радияллаху анхунун хадисинде келет. Бул хадисти Имам Бухари өзүнүн сахихинде алып келген. Соллу кама раайтумуни усалли. Мени кантип намаз окуганымды көрсөңөр деп атат сахабаларга.
дал ошондой намаз окугула деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кантип намазды окугандыгы пайгамбарыбыздын сүннөтүндө сакталып калган. Биз ошентип окушубуз керек. Ошондо биз намазды тургузган болуп эсептелебиз. Жана да намазды тургузуудан болуп эсептелет. Ал намазды хушу менен, коркуу менен, Аллахтын алдында турууну сезип намаз окуу дагы бул намазды тургузууга кирет. Хушу деп айтылат. Аллах субханаху ва тааля бул жөнүндө Куранда айткан. Намаздарында коркуп, хушу менен окуган мумундар алар ийгиликке жетишет деп. Ошондуктан бул намазды тургузуудан болуп эсептелет. Ал намазда хушу менен намаз окуу. Жана ошондой эле бул намазды тургузууга, ал ошол намазды мечитте жамаат менен окуу дагы намазды тургузууга кирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан бир көзү көрбөгөн сахаба келип үйүндө намаз окууну суранган кезде, аны мечитке намазга алып келгенге эч ким жок, мен үйдө намаз окусам болобу дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биринчи башында уруксат берет, андан кийин кайра чакырып, сен намазга чакырыкты угасыңбы дейт, азанды. Ооба дегенде, анда сен жооп бер дейт, мечитке барып намаз оку дейт. Кээ бир риваятта айтат, ла ажиду лака рухса, мен сага эч кандай уруксат таба албайм, уруксат бере албайм деп. Көзү көрбөгөн адамга дагы үйүндө намаз окуганга уруксат берген эмес. Бул намазды мечитте жамаат менен окуу дагы бул намазды тургузууга кирет. Ошондуктан бул намазды тургузууну кыскача айта турган болсок, алымдар айткандай, бул намазды важиптерин, сүннөттөрүн кармап, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аткаргандай, окугандай кылып окуу бул ошол намазды тургузууга кирет дейт. Кээ бирлерин айттык. Бул намаздын зарылдыгы жөнүндө биз өзүнчө бир маселебизде айтканбыз. Ал эми үчүнчү негизге келе турган болсок, ал зекет деди. Зекет берүүң деди. Бул зекетти Аллах субханаху ва тааля күчү жеткен, зекетке мал дүйнөсү жеткен адамдарга важип кылган, парыз кылган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандай, бай инсандардан алынат дагы, колунда бар ошол мал дүйнөсү зекеттин өлчөмүнө жеткен адамдардан алынат да, ошол адамдардын өздөрүнөн болгон кедей адамдарга, ошол зекет бериле турган адамдарга берилет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муаз радиаллаху анхуну Йеменге жөнөтүп жаткан кезде дагы ошол нерсеге буйруган. Исламдын негиздеринен атап, ошол нерсеге чакырган нерселеринин катарына кошкон. Айтканыбыздай, бул зекетти Аллах субханаху ва тааля белгилүү бир малдарга важип кылган. Ал эгерде өлчөмүнө жете турган болсо, ар бир акчанын, ар бир малдын өзүнүн шариатта көрсөтүлгөн өлчөмдөрү бар. Ал зекет кимдерге берилет? Ал нерселер баяндалган. Аллах субханаху ва тааля Куранда 8 түрлүү адамга берилет деп баяндап койгон. Ошондуктан бул жерде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үчүнчү түркүк деп айтып аткандыгы бул зекет. Зекет бул малдын акысы болуп эсептелет. Ал эми Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ислам эмне деп суралганда жооп берген 4-чү негизи исламдын бул орозо. Рамазан айында, бир жылда бир ошол Рамазан айында орозо кармоо. Бул исламдын 4-чү негизи болуп эсептелет. Аллах субханаху ва тааля Куранда силерден мурунку үммөттөргө парыз кылган сыяктуу силерге да орозо айында орозо кармоо парыз кылынды деп айткан. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам азыркы хадисинде исламдын негиздеринен деп белгилеп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам канчалаган хадистерде орозонун артыкчылыктарын жана зарылдыгын баяндаган. Аллах субханаху ва тааля хадис кудсиде айтат, инсандын бардык амалдары анын өзү үчүн деп. Бир гана орозо мен үчүн, анын соовун өзүм берем деп. Ошондуктан бул орозонун орду бул шариятыбызда 4-чү исламдын негизи болуп эсептелет. Ал эми 5-чи негиз бул ажылык. Ажылык бул инсандын өмүрүндө бир жолу парыз болгон амал. Ал эми бир жолудан ашкан ажылык бул сүннөт, татаву болуп эсептелет. Ал эми өмүрүндө бир жолу күчү жеткен адам бир жолу ажылык кылуусу бул исламдын негиздеринин бир негизи болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз эгерде күчүң жетсе, барып Аллахтын үйүн зыярат кылып ажылык кылууң деп 5-чи негизди айтты. Аллах субханаху ва тааля Куранда ажылык инсандардын мойнунда парыз экендигин айткан. Күчү жеткен адамдарга. Ошентип Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул ислам жөнүндө ушул исламдын 5 негизин айтып жооп берген. Бул ажылык, орозо, зекет жөнүндө бул өзүнчө китептерде кенен айтылган.
өзүнчө сабактар иншалла болот. Анткени бул өтө көп сабактарга муктаж. Бүгүнкү сабагыбызда ушул бул хадисте келген исламдын негиздерине гана токтолобуз. Ал эми бул хадистин уландысында келген имандын негиздери жана ошондой эле ихсан жана кыяматтын кээ бир белгилерине кийинки сабактарыбызда токтолобуз. Валлаху алям. Ва саллаллаху ва саллам аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллам.